Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу талапкер эмес, колдоочулары үгүт кербенине чыгышат. Акчанын эмес абийирдин, кызыкчылыктын эмес келечектин, адамдын эмес Алланын кулу болгондор азамат. Кыргыздын алдыңкы өнөр адамдары Адахам Адумаровду колдоо үчүн өздөрү аймактарды кыдырып башташат. Мына жаңылануу, мына лидерди баалоо. Кыргызда жаңы саясий маданият калыптанып келе жатат. Мендеги маалыматтар боюнча Тынар Курбаналиев менен Рахман Разыковту кээ бир президентке талапкерлер 100 000 доллар сунуштап да өздөрүнө тарта алган эмес. А бул агаларыбыз бир тыйын сурабай, өздөрүнүн каражаты менен Адахан Мадумаровду колдоп, үгүт кербенине чыгуу алдында турушат. Бул эки куудул агабыз анча-мынча саясатчымын деп жүргөн, позициясы жок. Каяктан күн чыкса, ошол жактын ырын ырдаган саясатчылардан ал да канча жогору экен. Бар болуңуздар, сиздер бизге үлгү боло алдыңыздар. Ананда Адахан Мадумаровду кедей акчасы жок дегендер. Адахан Мадумаров Кыргызстандагы эң бай адам. Анын байлыгы эли, туруктуу колдоочулары, билими, акылмандыгы жана көрөгөчтүгү. Ал байлыкты эч ким тартып да, сатып да ала албайт. Бул тууралуу маалыматты Мирзахит Мырзаев билдирди.